بسم الله الرحمن الرحيم. ويروى أن نوحا لما خرج من السفينة رأى الأرض بيضاء كلها فصار متعجبا من ذلك. Нух алейхисалам кемеден чыгып, жерге караса, жер аппапак экен, жердин жүзү. Жер неге мындай агарып калыптыр деп таң калды эле, Жибрил алейхисалам келип айтты. Билдиңби, деди, я Нух, бул жер эмне себептен апапак болуп турат деди. Жок дегенде, Жибрил алейхисалам айтты: бул ошо сенин коомуңдун сөөктөрү деди. Дүйнөнү адам баскан да, ошол убакта аябай көбөйгөн. Ошол суу басып, денелери, эттери чирип, сөөктөрү калган апапак жердин бетинде болот деди да. Кийин жана укту бир зынжырлардын үнүнү шылдыратып. Анан Жибрил алейхисалам айтты: билесиңби, бул неме деген үн деди. Айтты: жок дегенде, бул ошо зынжырлардын үнү деди. Сенин коомуңду ошол зынжырларга байлап, тозокко сүдүрөп алып келип атат, кетип атат деди. Анан Аллах Таала Курани Каримде айтып койгон: мимма хатиатихим угрику фаудхилу наран. Мына ошол коомуң ошондой ката күнөө кылгандыгы үчүн, сен ээрчибегендиги үчүн сууга чөктүрүлүп, ал аз келгенсип, дагы дозокко да киргизилди деп айтып атат Куранда. Нух алейхисалам кемеден чыккандан кийин момун кишилерден 80 эле адам болгон. 80 адам менен кемеден түшүп алып, ошол жерде бир айыл курушту, айылды абад кылышты. Аны Карияту Саманин, 80 адамдык айыл деп аталды. Бул жер жүзүндө ошо биринчи курулган айыл эле туфан суудан кийин. Ошол айылга ошол 80 адам түшүп алып, айылды абад кылып, үй пүй куруп жашап баштаганда, Аллах Таала бир бале жөнөтүп, алар баардыгы өлүп калды. 80 адам тең эч ким калбады. Нух алейхисалам калды, анан үч баласы калды: Сам, Хам, Яфис деп, жана булардын аялы. Ушинтип жети адам эле калды да, калган баары өлдү. Мына буга ушул далил. Нух пайгамбардын балдары гана калды, калган бүт коом 80 адамды өлүп кетти. Азыркы ушу ааламдагы бүт баардык адамдар ушу Нух алейхисаламдын урпагы болуп эсептелинет. Нух алейхисалам бул экинчи атабыз болот. Биринчи атабыз Адам болсо, экинчи атабыз Нух пайгамбар болот. Вахб ибн Мунабба айтат: ошо туфан суунун башталышы ражаб айында болгон, акыры зилхиджа айынын акырында бүткөн. Кала Абу Машар, Абу Машар айтат: туфан менен, ошо Нух пайгамбар туфан суусу менен Адам атабыздын тобасынын кабыл болушунун ортосу 2000 жыл болгон дейт да. Адам атабыздан кийин 2000 жылдан кийин Нух пайгамбардын ошо туфан суусунун басканы болгон экен. 2240 жыл болгон экен да. 2240 жыл Адам атабыздан кийин анан дүйнөнү суу баскан экен. Эми туфан суу менен пайгамбарыбыздын хижрат кылган жылы, бул 3774 жыл болгон экен да. Ошо Нух пайгамбардан кийин өзүбүздүн пайгамбардын заманына чейин 3774 жыл болгон экен. لما استقر نوح أوحى الله إليه بأن يغرس الأشجار التي كان معه. Нух алейхисалам ошол кемеге мингенде дарактардан да баарынан бир түп, бир түп жулуп, кемеге салып алган экен. Жерге түшкөндөн кийин ошол дарактарды да баардыгын экти, бирок жүзүм дарагын таппай калды дейт да. Кийин Сам деген баласыга айтты: жүзүм дарагын эмне кылдың дегенде, билбеймин деди. Ошондо Жабраил алейхисалам түшүп айтты: я Нух, деди, иблис ал жүзүм дарагын уурдап кеткен деди да. Анан Нух пайгамбар иблиске айтты: сен жүзүм дарагын алып келип бергин, эгейин дегенде, сен уурдап кетипсиң дегенде, иблис айтты: жок, аны сага бербеймин, эгер ошол жүзүмгө, ошол даракка мени шерик кылсаң, мейли, берейин деди. Дегенде Нух алейхисалам айтты: мейли, үчтөн бир бөлүгүн сага берейин деди ошо жүзүм дарагынын. Иблис баш тартты: жок, бул мага аздык кылат деди. Анда үчтөн эки эсесин берейин деди. Ушунда ыраазы болду. Анан ошол жүзүм дарагын эккенде Иблис биринчи эгер менен тобусту союп туруп, ошонун каны менен сугарды дейт. Ошонун каны менен сугарганда дарак мындай бөртүп, жалбырак чыгарды. Жалбырак чыгаргандан кийин маймылды союп, дагы сугарды. Анан мөмөгө кирди. Мөмөгө киргенде жолборсту, арыстанды сойду, анын каны менен сугарды. Анан пышып бүткөндө, жүзүмдөр пышайын дегенде, чочкону союп, ошонун каны менен сугарды дейт. Ошондуктан ошол арак ичкен адам, биринчи ошол арак ичкен адамга ушу төрт айбандын кулк мүнөзү кирет дейт. Биринчи ичкенде, ошол арак денелериге сиңгенде, ошол тобуз өзүнү кооздогондой ушундай кооздоп басып калат. Анан денесиге сиңип, акыры мас болуп баштаганда, маймыл бийлегендей бийлеп баштайт дейт. Бүт дене мас болгондо, анан баягы арстандай ырылдап, ар кимге тийише баштайт дейт. Анан мастыгы тарап баштаганда, чочкодой болуп уктап калат дейт да. Жүзүм ушу төрт айбандын каны менен сугарылгандыгы үчүн арак ичкен адамда ушу төрт нерсе болот деди. قال الكسائي: لما استقر نوح في الأرض قسم الجهات بين أولاده الثلاثة. Нух алейхисалам жерге түшкөндөн кийин жерди анан кийин ошо балдарына бөлүштүрүп берди. Үч баласы калган да: Сам, Хам, Яфис деген үч баласы калган. Сам деген баласыга батышты берди, батыш жакты. Кийин ошо Самдын балдарынан, урпагынан Ром, Парс, Арат, ана ушулар тарап чыкты. Бирок Сом деген баласы да пайгамбарыбыздын нуру да, пешенеси бар эле. Ошондуктан Хижаз, Яман, Ирак, Шам, ушуларды да ошол Самга берди кошуп, башча кылып. Бул Сам Нух алейхисаламдын эң бир улуу баласы ошо Сам эле. Экинчиси Хам болгон. Хам бул жануб, мына түштүк жакты берди, түштүк жакты берди. Анын баласыдан Занж, Хабаш, булар тарады урпагынан. Үчүнчү баласы Яфис, буга чыгыш жакты берди дейт. А мунун балдарынан түрк, Яжуж, Мажуж, ушулар тараган экен ошол Самдан, Яфистан. Анан Аллах Таала Нух алейхисаламга вахий кылды: ошол дүйнөнү суу басканда Адам атабыздын, Хаба энебиздин сөөктөрүнү кошо кемеге жүктөгөн эле да, ошол каерден алган болсоң, ошол жерге алып барып көмгүн деп. Алып барып, мурдагы алган жерге көмдү. Анан Хажар Асватты да кошо алган эле, Хажар Асватты да алып барып өз ордуга койгун деди. Ошентип Нух алейхисалам анан дагы жерди мурдагыдай абад кылууга аракет кылып жүрдү. Нух алейхисалам жашы улгайгандан кийин, ажалы жакындап калгандан кийин, бир күнү анан балдарын чакырды, неберелерин чакырды. Аллах Тааладан сурады: «Менин дубамды кабыл кыл, ушу балдарыма, неберелериме кандай дуба кылсам, дубаларын кабыл кыл», — деп Аллах Тааладан дубаларын кабыл болушуну сурады. Тоого чыгып туруп, бийик үн менен биринчи Сам деген баласын чакырды. Сам баласы атасынын үнүн угары менен жетип келип, алдыга чөк түшүп отуруп, «Неме кызматыңыз бар, неме кызматыңызды кылайын?» — деп жетип келди дейт. Нух алейхисалам колуну ошол баласынын башына коюп туруп дуба кылды: «Аллахума барик фи Сам ва зурриятихи». «Аллахым, ушу Самдын өзүнө, урпагына береке бергин», — деп дуба кылды. Жана «Ушулар урпагынан пайгамбарлар чыгаргын, патшалар чыгаргын», — деп дуба кылды. Ошондуктан Самдын. Урпагы да бүт пайгамбарлар, жакшы адамдар, падышалар ошондон чыккан экен. Анан кийин дагы экинчи баласы Хамды чакырды. Чакырса, ал келе бербеди. Ага дуа кылып, каргыш айтты: «О Аллахым, бул Хам баламдын кор кылгын, булардын жүздөрүн кара кылгын, булардын балдарын кул кылгын, Сомдун балдарына кызматкер кылгын. Мен чакырсам да келбей жатат», — деди. Ошондуктан Хамдын балдары баардыгы ошондой болду дейт. Бирок бир баласы бар эле, Мисраим деп. Мисраим деген баласы Хамдын, Нух алейхисалам небереси болот да. Бул ошо чоң атасы Нух пайгамбардын үнүн угуп, бул чуркап келди. Айтты: «О чоң ата, — деди, — сиз чакырдыңыз эле атамды, мен келдим, атам келбесе да», — деди. Кийин Нух алейхисалам ошо Мисраим деген небересинин башына колун коюп туруп дуа кылды: «Ушул неберем болсо да, чакырбасам да келди, буга береке бергин, мунун урпагына да береке бергин, муну берекелүү жерлерге жашаткын», — деп жакшы дуа кылган экен. Ошондуктан Мисраим келип, Мисирге жашап калды дейт, азыркы Мисирге. Ошол себептен ошо Мисирде жашагандарды кибити деп аталат. Анан Яфис деген үчүнчү баласын чакырды, ал да келбей койду. Ага да каргап дуа кылды: «Аллахумма ижал наслаху ширарал халк». О Аллахым, бул Яфисти чакырсам да келбей жатат, мага баш ийбей жатат, мунун урпагыны эң бир жаман урпак кылгын деп дуа кылды эле. Ошонун урпагынан Яжуж Мажуж чыкты дейт, түрктөр чыкты дейт, жогору айтылгандагыдай. Нух алейхисалам ошол Хам деген баласыга ошондой жаман дуа кылгандыгы үчүн, ошондон кийин келип аяли менен жатты дейт. Аяли менен жаткандан кийин аялы бойдо болуп, эки эгизек төрөдү, бир бала, бир кыз төрөдү. Бирок түстөрү капкара эле. Хам көрдү, экөө тең капкара балдары. «Жок, бул менин балам эмес», — деди. Аяли айтты: «Жок, мен төрөдүм го, сен өзүң балаң», — деди. «Бирок сага ушу атаң каргыш тийип, ушул балдарың капкара болуп калды», — деди. Ушундан кийин ал Хам ошол балдарыны да аялына таштап, ошол жердеги элден уялып, качып чыгып кеткен экен. Кийин ошол эки баласы чоңойгондон кийин ата энесин издеп, атасын издеп чыккан экен. Бир айылга барып, бир деңгиздин жээгине барып, ошол бала ушу өзү менен төрөлгөн кызы менен жаткан экен да, зина кылып. Ошондо ал бала төрөп, ал кыз да ошол баладан төрөлүп, капкара бала төрөлгөн экен. Азыркы каралар бүт ошонун тараган балдары дейт да. Анна Саман аша минал умри 600 сана. Шаби айтат: Сам деген баласы 600 жыл жашады, бирок өлүп калат экенмин деп өлүмдөн аябай коркот эле. Ошондуктан Нух алейхисалам дуа кылган экен: «Ушу Сам балам өлбөсүн, өзү өлөйүн деп Алла Тааладан тилеп дуа кылмайынча өлбөсүн», — деп дуа берген экен. Ал кийин чоңойгондон кийин, өтө картайып, алсыз болуп, баса албай, кымылдай албай калгандан кийин, анан өзү анан Алла Тааладан өлүм сураган экен да. «Аллахым, ушинтип жаткандан көрө өлө эле калайынчы», — деп өзү тилегенден кийин, анан өлгөн экен. Ал Сам Нава деген шаарында көмүлгөн экен. Вахб айтат: Нух алейхисалам туфандан кийин 200 жыл жашады дейт. Туфан суудан кийин чыгып алып, барып ажы кылды, Меккеге келип. Негизи Вахб айтат: Нух алейхисаламды өз коомуна жөнөттү пайгамбар кылып, ошол кезде 250 жашта дейт. Ошо элинде 1000 жыл 50 жыл кем, 950 жыл ошо элине даават кылды. Бирок. Ошо 80 адамдан ашыкча ыйманга келбеди. Кийин Нух алейхисаламга да ушундай өлүм убагы келип калганда, жан алгыч периште келди. «Ассаламу алейка я набияллах», — деп келди. Ошондо Нух алейхисалам саламга жооп берип туруп: «Сиз кимсиз? Сизди көрөр менен эле ушундай муундарым калтырап, титиреп кетти», — дегенде, «Мен жан алгыч периштемин, — деди. — Келдим сиздин жаныңызды алганы», — деди. Нух алейхисалам аны уккандан кийин ушундай рең өзгөрүлүп, денеси титиреп, тилдери да алжырап, сүйлөгөнгө мүмкүнчүлүк болбой калды. Ага жан алгыч периште айтты: «Мынчалык сен коркосуң, я Нух, — деди. — Сен дагы эле ушу дүйнөгө тойбодуңбу? Сен эң бир дүйнөгө көп жашаган адамдардын бирисиң го», — дегенде, Нух алейхисалам айтты: «Дүйнөдө ушунча көп жашасам деле, бул дүйнө бир мына эки эшиги бар үйгө окшош экен. Бир эшигиден кирип, экинчи эшигиден чыгып кетесиң, ушул сыяктуу эле. 1000 жыл жашасам деле, эчтекени көрбөдүм, эчтеке жашабагандаймын», — деди. Анан жан алгыч периште бир чыныда жаннаттан суу алып келип берди. «Анан ичкин, — деди. — Ичсең, баягы ушу калтыраган жүрөгүң токтойт», — деди. Нух алейхисалам ошол сууду ичти. Ичкенден кийин эле жаны чыгып кетти, өлүп калды дейт да. Өлгөндөн кийин балдары жууп, кепиндеп, жаназасын окуп, ошол алып барып бир айылга көмүштү. Ушуну менен Нух алейхисалам окуясы бүттү да.